Саламатсыздарбы, урматтуу бизнес партнерлор! Мен Варнатор компаниясынын автопрограммасы боюнча иштеп, 1 май күнү экинчи депозитный столду экинчи жолу жапканым үчүн 98 000, биринчи депозитный столду үчүнчү жолу жапканым үчүн 36 000 чыкты. Жалпы 134 000 маянага чыктым мен. Ошонун мынакей 98 000ин бүгүн снимать этип алып келдим. Банкоматта, билесиздер, эле очередь болот, тартыш сал бир аз эмерээк болот, неудобно болуп калат экен. Мынакей 98 000 маянамды алып келдим. Мына 36 000ди командага бир аз уюштурган белегибиз бар эле, ошого калтырып койдум, кабинетимде турат. Себеби биз мындай маяналарга команда менен иштегенибиз үчүн, командабыздын эмгеги.